Кайрымдуулук фонду, кайрымдуу фондуна келдим эле магазинге. Ушу рахматымды айтам. Бүгүн келдим, мына мага жардам берип атышат, кийим кечек алдым, жакшы сөздөрүн айтып атышат. Жана дагы ушул «Кайрымдуу бол» кайрымдуулук фондуна чоң рахматымды, ыраазычылыгымды айтам. Жана дагы ушул биздин мигранттарга чоң ыраазычылыгымды айтам. Иштерине ийгилик, ден соолуктары чың болуп, оорубашсын. Азыркы учурда ушул магазинге келип, жаңы ачылган магазин экен, алыстагы балдарыбыз өздөрү иштеп жүрүп, биздин балдарды дагы баягы ушулар кийип ичип алсын деп бизге жөнөтүп аткандарына чоң рахмат. Анан ортодо жүргөн, бизге берип аткан кыздарыбызга да чоң рахмат. Мен эки инвалид балам бар, ошого эки туфли, бут кийим алдым, апама да алдым, өзүмө да алдым. Ошентип чоң рахматымды айтып кетип баратам. Мен дагы баягы карапайым адамдарга, кедей кембагылдарга, көп балалууларга, инвалидтерге ушундай жардам берип турганына чоң чоң рахмат. Биздин балдар, кыздарыбызга рахмат. Ушул өздөрү алыс жерде жүрсө дагы, ушу биздин балдарыбызды ойлоп, ушул жака эметип аткан. Эки балам майып, ошого азыр кийим алдым. Ошого көпүрө болуп аткан кайрымдуулуктарга да рахмат, ортодо көпүрө болуп аткан кайрымдуулук фондусуна да рахмат. Мына кайрымдуулук фонддун дүкөнүнө келип, мына кийим алып жатам. Семьябызда бир төрт инвалид бар. Балдарыма, мына кыздарыма кийим алып атам. Ушу силер ушу мекендешибизди, биз жакты ойлоп кийим салып атканыңарга чоң чоң рахмат. Алла ыраазы болсун силерге. Жакшылыкты көргүлө. Силер дагы бизге окшогонду ойлоп жөнөткөнүңөргө, бизге да булар болсо канча канча жардам болот бизге. Анан көпүрө болуп турган мына фонддун жетекчилериге, мына кыздарга чоң рахмат, ушинтип эме кылып жатканга. Бул фондуна келип, балдарыма, кызыма бул сапожканы алып бердим, балам болсо бул кийип турган жемперин алып бердим, өзүмө бул юбканы алдым. Ушу бизге жардам берип, кайрымдуулук фондко ушундай жетим жесирлерге жардам берип аткан алыстагы мекендештерибиз, бир туугандарыбызга чоң ыраазычылык билгизем. Рахмат, иштерине ийгилик, ден соолук, аман болушсун. Ушундай бизге окшогон адамдарга жардам берип атканына чоң ыраазычылык билгизебиз, бактылуу болушсун. Ушул кайрымдуулук фондуна да чоң рахмат, иштерине ийгилик, ден соолук, бакыт, таалай жакшылыктарды каалайбыз, ыраазычылык билгизебиз баарына. Алыста жүргөн балдарга рахмат. Ушинтип жөнөтүп, ушундай фонд ачып, кийим кечекке жардам бергендерине. Турмуштары жакшы болсун, иштери ийгиликтүү болсун, аман болсун, мындай көп көп кызматтарын өткөрө берсин. Алыста жүргөн. Алыста жүргөн. Азыр магазинге келдим, үстүмө куртка, бутума сапожка алдым. Кийимдер жөнөткөн кыздарыбызга рахмат айтам. «Кайрымдуу бол» фондусуна да рахмат. Ишиңер илгери болуп, ден соолугуңар болуп, элге жардамыңарды берип тургула. Алла ыраазы болсун. Магазинге келди элек, моундай бут кийим алып атабыз. Рахмат ушул фондко, алыста жүргөн туугандар, мекендештерге да чоң рахмат. Ушундай жетим жесирлерге, көп балалууларга ушундай кийимдер жөнөтүп, өзүбүзгө керектүү оокаттарды алып атабыз. Баарыңарга ден соолук каалайм. Ар ушундай жумушуңар ийгиликтүү болуп, алдыга жүрүп турсун. Чоң рахмат. Балдарыма кийим алып атам. Ушу алыста иштеп жүргөн мекендештерибизге рахмат. Ушул жерде кайрымдуулук фондун ачкан эмеге дагы рахмат, ыраазыбыз. Өзүмө керектүү бут кийимди алдым. Ушул кайрымдуулук фондуна чоң рахмат. Алыста жүргөн биздин мекендештерге да рахмат. Бизге кам көргөн фондко да рахмат. Биз азыркы учурда ушу кайрымдуулук фонду, ушул жака кийим алганы келдик элек. Кийимдерди алдык, чоң рахмат. Бизге, алыскы мекендештерибизге рахмат, бизге ушинтип кийим жөнөткөндөрүнө аябай ыраазыбыз. Мен дагы, саламатсыңарбы? Ушул ортодо Кайрымдуу бол фондун бизге, элдерге көпүрө болуп жаткан силерге аябай чоң рахмат. Алла бере берсин, Алла колдой берсин, баарыбызга ден соолук берсин. Мен да кызыма алып жатам ушул кийимди. Ушул менин кызым 6 жашта, ал врожденный сколиоз. Ошол аркылуу ушул магазинге келип калдым. Бул магазинден ушул кийимдерди алып жатам. Менин балам болсо 8 жашар, сүйлөбөйт, баспайт. Ошол жака угуп калдык, ушундай кайрымдуулук фонду деп барып, ошол жактан ошол жака келип, азыр ушул учурда балдарыбызга кийим алып атабыз. Алла колдой берсин. Азамат Байматов, сизди дагы. Фондуна келдим кийимге. Кийимдер, буюм жөнөтсө, ошолорго рахмат. Ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Кудайым ден соолук берип, үй бүлөсү менен бактылуу болуп, аман болсун. Ооба, амин. Ак жолдору ачык болсун. Менин көзүм, эки көзүм көрбөйт. Мен азыр ушул тапта квартирада аябай кыйналып жүрөм. Кайрымдуулук элдерим болсо, мага жардам берсе, ошол аябай жакшы болот эле. Элдериме тынччылык болсун, Кудайым ден соолук берсин, ак жолдору ачык болсун. Мен ушу мага жардам бериштерин сурайт элем. Рахмат кыргыз элиме, аман болушсун, бар болсун. Эл бар үчүн биз ушинтип жашап атабыз. Элине, кыргыз элиме чоң рахмат. Ыймандуу болушторун каалайм. Оомин. Үй бүлөлөрү менен бактылуу болсун.